Мен бүгін сіздерге глобалдық экологиялық проблемалар жөнінде айтып бермекчімін. Глобалдық экологиялық проблемалар дегенімде, бұл глобалдық, региондық және ұлттық деңгейде қатталған экологиялық проблемалардың жиынтығы болып есептелінеді. Аға су ресурстарының бұлғанышы, озон тесігі, парниктік эффект, чөлдөшү, токой ресурстарын сарамжалсыз пайдалану жана түбөлүк муздардын эриши кирет. Түбөлүк муздардын эриши менен суунун деңгээли көтөрүлөт. Биосферанын глобалдык экологиялык көйгөйлөрү. Кычкыл жаандарга, озон катмарынын бузулушуна, фотохимиялык смогко, климаттын глобалдык жылуулануусуна жана башкаларга алып келүүчү атмосферанын химиялык курамынын өзгөрүшү. Су ресурстарынын дефицитинин өсүшү жана алардын сапатынын начарлашы. Ар кыл токсиканттар менен деңиздердин жана океандардын кирдөөсүнүн жогорулашы. Токой аянттарынын кыскарышы жана чөлдөшү. Озон катмарынын начарлашы менен күндүн зыяндуу нурларынан жерге өтүш артатта адамдарда ар кандай оору менен ооругандардын саны өсөт. Озон катмарынын жукарышы, ал жукарган сайын жерде ошончолук кургакчылык пайда болуп, өсүмдүктөр менен бактарактар кургап кетиши мүмкүн. Адам баласынын таасири астында жаратылышта чоң өзгөрүүлөр болуп жатат. Мисал кубаттуу техникалардын жардамы менен рельефти өзгөртүп, түз жерден тоону пайда кылып, тоолорду түзөтүп, дарыялардын агымын башка тарапка буруп, абанын курамын өзгөртүп жатышат. Азыркы кездеги экологиялык проблемалар жана кризистер негизинен адам баласынын чарбалык аракеттеринен келип чыгат. Завод фабрикалардан, автомобилдерден чыккан уулуу газдар адамдардын дем алуусун начарлатып, ар кандай оорулардын пайда болушуна себепчи болот. Мисалы, СПИД, рак жана башка дагы ушул сыяктуу экологиялык проблемалардын негизинен пайда болот. Мындай оорулардын көбөйүшү адамдардын өмүрүнө коркунуч жаратат. Азыркы учурда глобалдык проблемалардын дагы бирөөсү бул таштандылар. Суунун айланасындагы таштандылардын келип чыгуу себептери, таштанды ташталуучу челектердин жетишсиздиги, тазалык кызматкерлеринин кайдыгер мамилеси, таштандыларды чогултуунун системасын билбегендик жана шаар тургундарынын экологиялык маданиятсыздыгынын жоктугу. Экологиялык коопсуздуктар. Айлана чөйрөнү таза сактоо, сырткы таасирди азайтуу, колдо болгон ресурстарды пайдалануу, химиялык уулуу заттардан баш тартуу, синтетикалык минералдык жер семирткичтерден баш тартуу, экосистеманын балансына жетишүү, топурактын асылдуулугун сактоо жана көбөйтүү, биокөптүрдүүлүктү сактоо жана суунун тазалыгын сактоо. Ушул эрежелерди билип алышыбыз керек. Мен таза болсом, сен таза болсоң, коом да таза болот демекчи. Анда эмесе биз бүгүнкү темабызды аяктайбыз. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Сак саламатта калыңыздар.